Саламатсыздарбы! Мен Мамбеткурбанов Кубанычбек Абдыкадырович, 1993-жылы Нарын шаарында туулгам. Бишкек шаарында 9 классты аяктаган соң, 2009-жылы Нарын медициналык колледжине кабыл алуу экзамендерин ийгиликтүү тапшырып, Нарын медициналык колледжине өтүп, 2013-жылы артыкчылык диплому менен аяктагам. Ошол эле жылы Нарын медициналык колледжинде алган билимимдин негизинде жалпы республикалык тестирлөөдө жакшы көрсөткүчтү көргөзүп, Иса Коноевич Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясына окууга өтүп, 2018-жылы ийгиликтүү аяктагам. Андан соң Ош облустар аралык стоматологиялык борборунда жалпы стоматолог адистиги боюнча даярдыкты өткөм. Андан кийин Бишкек шаарындагы бир нече жеке клиникаларда иштедим. Азыркы учурда «Президент» аттуу алдыңкы жеке стоматологиялык клиникасында эмгектенем. Медицинага болгон негизги кызыгуу Нарын медициналык колледжинде окуп жүргөндө калыптанган. Менин колледжим медицина дүйнөсүнө учуу тилкеси болгон десем, жаңылышпайм. Учурдан пайдаланып, Нарын медициналык колледжинин мугалимдерине жана жалпы эмгек жааматына берген билими үчүн ыраазычылык билдирип жана менин колледжимдин студенттерине окууларына ийгилик каалап, бүтүрүүчүлөрүнө алдыда койгон максаттарына ийгиликтүү жетишине тилектешмин.